Туугандар, ассалам алейкум! Биздин Нурс автосалондо буюрса кызматтабыз. Видеонун аягына чейин көрүп коюңуздар. Бизде үч маселе болуп атат, туугандар. Биринчиси бул могу шаардын ичинде болобу же шаар жакка жакын болобу, экинчи филиалга участок керек болот. Туугандар, кимде ким кандай предложениялар бар болсо, WhatsAppка жиберсеңиздер болот. Номерди описание ылдый жагына жазып коебуз. Экинчи маселе бул, туугандар, мындай болуп атат да: машина керек болуп атат. Машина көрүп атасыңар, сатылып атат шытыр шытыр. Рекламасы келген рекламадан сатылып атат, бул жакка калтырып кеткен бул жактан сатылып атат. Видеого түшпөгөн да канча машинасы бар сатылгандарчы. Ошондуктан, туугандар, машиналарды максимально алып келгиле, видеону максимально поделиться кылгыла. Ким участок арендага берем деп жүрсө же болбосо ким машинасын сата албай жүрсө. Анан үчүнчү, бул акыркы маселе, туугандар, мындай болуп атат да: Honda Inspire керек болот. Наличка менен клиент бар. Клиент айтат, желательно аванс комплектацияда болсо, варианттарды WhatsAppка жибергиле, мен прямой клиентке жиберем. Ошол жерден сүйлөшүп, если жага турган болсо, жолугушуп, баасын чечип сүйлөшөбүз адекватный цена менен, туугандар. Анан потолокту теп алып отура бербеңиздер. Inspire керек срочно. WhatsApp номерди описание жазып коебуз. Кайрыла бересиздер, туугандар. Нурс автосалон кызматыңарда. Ассалам.